Колхоздун кылдат менен кылын терген, таланттар күүгө кошуп сайрап, долбоорунда майрам курат. Комуздун тепкелери чымырасын, угарман добуш берип тыбырасын, селкинчек күүсү жанбай күндөн күнгө, упайлар куржундарда жыбырасын. «Селкинчек» долбоору иш күндөрү түшкү саат 14:00дөн 16:00гө чейин НТС телеканалынан көрүп, «Санжыра» радиосунан угуңуз. Кутмандуу күнүңүз менен, ардактуу телекөрүүчү, урматтуу угарман, баардык биздин катарыбыздагы досторубузга, ардактуу угармандарыбызга, урматтуу көрөрмандарыбызга ысык саламыбызды айтабыз. «Селкинчек» долбоорунун бүгүнкү 2 сааттык чыгарылышы старт алды. Ал эми микрофондо аты жөнүм Аваз Жумабаев. Жана ошондой эле бүгүн «Селкинчек» долбоорун күүгө сала турган керемет бир ырчылар келди, керемет жаш таланттар келди. Өткөндө бир угарманыбыз байланышка чыгып айтып атты эле: «Жаштардасың, жаштарды чакырчы, Аваз», — деп атты эле. Мына сиздер үчүн бүгүн жаштарды, мыкты таланттарды чакырып отурабыз. Буюрса, 2 саат бою мына ушул экранда, мына ушул ободо сонун бир ыр майрам курабыз. Ошол себептен баардык биздин көрөрмандарыбызды толкунубузга чакырып өтөлү, угармандарыбызды бизден алыстабаңыздар дейли. Ал эми каалоо тилектерди кабыл алуу үчүн, саламдарды кабыл алуу үчүн биздин сандарыбыз 0312 57 77 98 сандары кызматта. Жана ошондой эле дагы да болсо WhatsApp номерибиз дагы кызмат кылат, 0702 57 77 98 сандары кызмат кылып, сиздердин каалоо тилектериңиздердин баардыгын биздин мына студиябызга алып келе турган сандар. Жана ошондой эле, ардактуу угармандар, урматтуу «Селкинчек» долбоорунун күйөрмандары, дагы бир керемет жаңылык боло турганына жакын гана убакыт калды. Буюрса, 12-май Улуттук филармонияда «Селкинчек» деп аталган чоң программадагы концертибизге аз гана күн калды, тагыраагы 10 күн калды. Мына ошол концертибизге дагы биз жалпы көрөрмандарыбызды чакырып өтөлү дагы. Анда эмесе, убакыт келди окшойт бүгүнкү конокторубузду, студиябызды жаркыраткан инсандарды, айым, мырза, кыргыздын сулууларын, кыргыздын жаштарын тааныштырып өтөйүн дароо. Рыспай Абдыкадыров атындагы сыйлыктын лауреаты Эркин Амангелдиев мырза бизде конокто. Кол чабуулар болсун. Саламатсыздарбы? Кутмандуу күнүңүз менен, кандайсыз? Кутмандуу күнүңүз менен, жакшыбыз. Баардыгы сонун, э? Баары сонун. Жана ошондой эле Калый Молдобасанов атындагы улуттук консерваториясынын таланттуу студенти, ырчы Бактыбек кызы Эркай айым бизде конокто. Кол чабуулар болсун. Саламатсыздарбы, баарыңыздарга кутман күн. Бүгүн «Селкинчекке» келип аябай кубанып атабыз. Алдыда жакшы чыгармалар тартуулайбыз деген ишеничтемин. Куш келипсиздер. Бүгүн буюрса эми укмуш эле ырлар болот окшойт. Эртеден бери биз угармандарыбызга бир даярданып отурдук. Мен дагы ырдамай болдум бул бүгүн 2 саатта. Буюрса, келиңиздер. «Селкинчек» долбооруна 10 жыл деп айтып калбадыкпы. Быйыл «Селкинчек» долбоорунун 10 жылдыгы. Ошол себептен жалаң гана биздин толкунубузда майрамдык чыгарылыштар болуп аткан чагы. Ошон үчүн упай албаганыбыз дагы мына ошол себептен. «Селкинчек» долбооруна эң алгачкы кайсы күнү келгенсиз, кайсы жылдары келгенсиз же болбосо бүгүн эле келип атасыздарбы? Ошол боюнча кыска кеп баштайлы дагы, андан кийин акырындан баштап күүлөнтүп баштайлы. «Селкинчек», азыр бул жака жолдо келатып, Эркай экөөбүз сүйлөшүп келдик. Мен деген бул жака, «Селкинчек» долбооруна мындан бир 6 жыл мурун келип, дос балама коштоп бергем. Коштоп бергенсиз. Бирок өзүм ырдап келген эмесмин буга чейин. Бүгүн биринчи ирет ырдап атабыз. Бүгүн биринчи ирет, э? Куш келипсиз. Эркай айым, сизчи? Мен калп айтпасам, бешинчи же алтынчы жолу катышып атат окшойм. Чын эле айтып атасыз. Ооба, дайыма келгенде утулуп кетчүмүн деп. Жок, уткан дагы учурлар болгон, бирок ошо ар дайым катышып. Утулган күрөшкө тойбойт болуп, кайра кайра. Ар дайым ошо катышып, «Селкинчекти» карап турам. Сонун. Анда эмесе, дагы бир жолу студиябызга куш келипсиздер. Бүгүн өзүңүздөр билгендей эле баягы 2 сааттык «Селкинчек» долбоорун күүлөнтөбүз. Сиздерден музыкалык чыгарма, угармандарыбыздан каалоо тилек, саламдар, менден болсо кабыл алуу, анан сиздерге ыр берүү эле болот. Жарайт. Келдик. Анда кимибиз баштайбыз, кайсыл тараптан баштайбыз? Баягы мырзалар, кыздарды сыйлап киребизби баягы жерден же мырзалар мырзалык кылып баштап киребизби? Биринчи сүйлөп баштадым, Эркайды биринчи ырдаталы. Келиңиз, Эркай. Жакшы болот анда. Абдыгулан Машаев деген обончу агабыздын «Кечир, садага» деген ырын аткарып берейин. Дароо эле кечирип баштайлыбы? Эми биринчи ырдап калганына кечирим сурайм. Мен өзүңдү күтпөй күтпөй. Гүлзардан жолугууга келем, келем садага. Чачтарыңды желге чачтырып койсоң, кечир, кечир садага. Чачтарыңды желге чачтырып койсоң, кечир, кечир садага. Мен өзүңдү күтпөй, күтпөй кечтерде кездешүүгө келем, келем талаага. Ак жүзүңдү күнгө күйдүрүп койсоң, кечир, кечир садага. Ак жүзүңдү күнгө күйдүрүп койсоң, кечир, кечир садага. Мен өзүңдү күтпөй, күтпөй бизалдан сырдашууга келем, келем талаага. Үмүтүңдү жолго калтырып койсоң, кечир, кечир садага. Үмүтүңдү жолго калтырып койсоң, кечир, кечир садага. Койсоң, кечир, кечир садага. Эй, бали, кол чабуулар болсун биздин толкунубузда. Эркай айымдан эң алгачкы музыкалык чыгарма «Кечир садага» деп аталды. Кечирим сурап баштадык селкинчекти. Эми селкинчекти ушинтип күүлөнтөбүз да, акырындан кечирип барып, анан кийин шаңдуу музыкаларга өтөбүз. Ал эми азыр болсо биз дароо Эркин мырзага кезекти беребиз. Ага чейин биз сандарыбызды айтып калууну унутпайлы. 0312 57 77 98 сандары кызматта. НТС телеканалынан тышкары, Санжара радиосунан тышкары, биздин Санжара радиосунун YouTube баракчасына дагы көз жүгүртүп, мына ошол жактан азыркы эфирди түз эфирде көрсөңүз болот. Келиңиз анда, Эркин мырза. Анда эмесе мен жооп кылып, Майрамбек Осмоновдун «Сезим» деген ырын ырдатайын. Бүгүн мен сени эстедим, сени эстедим. Жолуксам айтып берем себептерин. Жаштыгым кеткичекти, өмүрүм өткүчөктү. Бул сезим абасынай керек дедим. Бул сезим, бул сезим, бул сезим абасудай керек дедим. Өрттөдүң жүрөгүмдүн бары жогун, жолу бары кантиланып дары болдум. Айыкпай башкалардан, жок калды башкарга. Билемен, сенден бөлөк дары жогун. Билемин, билемин, билемин. Сенден бөлөк дагы жок. Билбеймин кайдан сени табарымды, билдирип койсоң боло сен кабарыңды. Көз албай тиктесем дейм, ыр жазып бүтпөсөм дейм, сагындым жароо керим жамалыңды, сагындым. Сагындым жароо керим жамалыңды, сагындым, сагындым, сагындым жароо керим жамалыңды, сагындым жароо керим жамалыңды. Кол чабуулар болсун. Сезим деп аталды. Эркин Амангелдиев мырзанын аткаруусунда сонун музыкалык чыгарма. Чын эле сезимди сөз менен эмес, обон менен андан дагы кооздоп билдирген кандай сонун болот, э? Ооба, албетте. Ардактуу армандар, биз эми биздин конокторубузга кезекти берели. 0312 57 77 98 сандары кызматта. Азыркы учурда НТС телеканалынан көрүп аткан көрөрмандарыбыз бар, биздин Санжыра радиосунан угуп жаткан угармандарыбыз бар, жана ошондой эле биздин YouTube баракчабызга дагы кирип көрүп аткандар арбын болуп баштады. Ал жака да бир аздан кийин өзүнүн ой пикирлерин жазып башташат дегендей. Акырындан селкинчекти гүлөнтүп алдык. Эгерде угармандарыбыз болбосо, көрөрмандарыбыз болбосо, кайра эле музыкалык чыгармага бере беребиз. Себеп дегенде аябай суранып атышат. Келген конокторду көп ырдаткылачы, аябай көп ырдаткылачы, мындай жөн эле суроо бере бербегилечи деп. Алло, саламатсызбы? Келиңиз. Саламатчылык. Котманбек менен. Аябай жакшы көрөм. Топпосоңуз аябай молодецсиз. Рахмат. Атыңыз ким? Ыраазычылык билдирели. Ырдаган дагы бала менен ырдаган, ошол ырдап бересиз. Бала менен ырдаган. Буюрса бүгүн биздин көрөрмандарга, угармандарга өз өзүнчө эмес, керек болсо дуэттер дагы дайындап койдук, э? Ал чыгармаларды да буюрса аткарабыз. Анан азыркы агабыз чыгып айтып атпайбы, Эркин аябай жакшы көрөм, анан дагы бир бала менен ырдап атты эле деп. Мына бүгүн Эркин мырза менен ырдайт дегендей, эртең башка инсан менен ырдайт. Келиңиз анда, Эрке айым, кезекти сизге берели. Эмесе кийинки кезекте Жолдошбек Мамажановдун «Элестер» деген ырын аткарып берейин. Бир угарман кабыл ала албайлы, кечирим сурайбыз. Алло, саламатсызбы? Келиңиз. Сизди угуп жатабыз, ардактуу угарман. Саламатсызбы? Кандайсыз? Ооба, эки кыз да бала да жакшы ырдайт экен. Өмүрлөрү узун болсун. Рахмат. Алып калган балам да жакшы бала экенсиң. Жактымбы сизге? Анан могу рекламаңарды азайтсаңарчы, рекламаңарды азайтсаңарчы. Макул, эжеке, жалаң ырдайбыз бүгүн, коркпоңуз. Жалаң эле реклама көрүп калдык, урукпайлы. Көрүп аткан көрөрманыбыз турбайбы. Бар болуңуз, ыраазычылык билдиребиз. Апаларыбыз аман болсун. Келиңиз анда, Эрке айым, сизге кезекти берели. Жолдошбек Мамажанов, «Элестер». Батып бара жаттың ачпочудай эч бир сырды кайра күтүп. Күтөмүн сени мен, күттүрбөй келчи сен. Ар жыл күтүп жолдоруңду сагындым сени мен. Сагындым сени мен. Биз жүргөн айлуу түндөр кайда калды? Биз үзгөн жыпар гүлдөр жатта калды. Күтөмүн сени мен, күттүрбөй келчи сен. Ар жыл күтүп жолдоруңду сагындым сени мен. Сагындым сени мен. Сен мени узатып бара жаттың ачпочудай эч бир сырды кайра күтүп. Күтөмүн сени мен, күттүрбөй келчи сен. Ар жыл күтүп жолдоруңду сагындым сени мен. Сагындым сени мен. Сагындым сени мен. Кол чабуулар болсун. Бактыбек кызы Эркайдын аткаруусунда «Элестер» деп аталды бул чыгарма. Ыраазычылык билдирип, биз болсо кадамдарыбызды сонун бир СМС билдирүүлөр менен, тагыраак YouTube каналыбызга калтырган сонун бир каттар менен уланталы. Эркин бала, Эркин Бали, үнүңө, талантыңа береке, көп жаша, балам дейт экен. Бизге СМС билдирүү калтырган экен Гүлнар эжекебиз. Жана ошондой эле алыскы жерлерден дагы бизге сонун каттарды жазып аткан угарман, көрөрмандарыбыз бар болчу. Аларды азыр бир чыгармадан кийин, Эркин мырзанын чыгармасынан кийин окуп жаңырталы. Ага чейин угарман бар. Алло, саламатсызбы, келиңиз. Кандайсың, айланайын, саламатсыңарбы? Саламатсызбы, келиңиз. Айланып кетейин. Мен буруки Эркин деген балама ушундай жакшы каалоолорду, тилектерди өзүм аябай жакшы көрөм. Ушу кенедейинен ырдап чыккандан эле элдин немесине, сүймөнчүлүгүнө ээ болгон жакшынакай бала. Чоң рахмат, бар болуңуз. Садага болоюн, Эркин. Өмүрүң узун болсун, келечегиң кең болсун. Биз сенден далайды күтөбүз. Өмүрлүү бол, садагың болоюн. Элдин берген баталарым Кудайдын кулагына угулуп кабыл болсун. Бул кызым да жакшы ырдайт экен, кызым, сага дагы келечегиң кең болсун. Рахмат. Аман болгула, бар болгула, бир болгула, айланып кетейин деп. Бул алып баруучу бала, сага да чоң салам, айланып. Бар болуңуз, эжеке. Атыңыз ким эле? Анар апа десеңер болот. Анар апабыз турбайбы, рахмат айтабыз. Чоң Сизди рахмат. тааныйм да мен, Анар апа. Мени тааныбай койдуңуз го сиз. Ыраазычылык билдирели. Ардактуу теле көрүүчүлөр, урматтуу угармандар, эгерде жаңыдан гана толкунубузга кошулган угармандарыбыз болсо, Селкинчек долбоорунун бүгүнкү 2 сааттык эфири, биз болсо экинчи саатыбызга али жете элекпиз. Алгачкы саатыбызды аябай күүлөнтүп баштадык. Акырындан баштап көп убакытка чейин күүлөнтөбүз го бүгүн. Алло, саламатсызбы, келиңиз. Алло. Оу. Саламатсыздар. Саламатчылык. Бүгүнкү экрандын меймандары кыргыз элине сүйкүмдүү, жагымдуу үндөр менен элди сагынтып турган уул кыздар, кош келипсиздер. Рахмат. Эрке кыз, татынакай кыз экенсиң, үнүң жагымдуу. Рахмат. Эл ичинде эл батасы менен тилектериңе жет, ойлоп турган ойлордун баары кабыл болсун. Айтканыңыз келсин. Бактылуу эне деген статуска ээ болгонуң, этек жеңиңе оролгон уул кыздар болсун. Жашооңдон ордуңду тап, ырды таштабагының, ыр менен жашагының, ыр куржундарың толтура болсун. Эл ичинде ак бата менен, ак тилектер менен жүрсөң, бактылуу, бал ширин таттуу күндөр өзү эле келе берет. Ак жол каалайм, кызым, бактылуу болгула. Чоң рахмат, айтканыңыз келсин. Эркин бала, айланып кетейин. Ушунчалык келбеттүүсүң, келишимдүүсүң, баскан турганың, сахнанын адамысың, чоң талантсың. Талант абдан жанып турат, ыр менен жашаган баласың. Аккордеонуң менен тең карып, тең карып, эл ичинде ак баталар менен, аппак ак махабат сүйүүлөр менен, ак тилектер менен жашоонун бактылуу күндөрү жанып турсун, балам. Айтканыңыз келсин, чоң рахмат, бар болуңуз. Аккордеонуң менен тең кары. Рахмат. Буюрса, көп сыйлык, урматтар келе турган күндөр келет. Эл ичинде, элге көрүнүп калдың, көздөргө урунуп калдың. Бирок жакшы көздөр карасын, жакшы сөздөр сени самасын, балам. Ак Рахмат. жол тилейм. Рахмат. Ишиңе ийгилик. Сахнанын адамысың, чарчаба. Иштей бергиниң бир күнү жаркырап, ушундай бир бактылуу күндөр, ушунун үзүрүн аласың. Азыр маданияттын кызматкерлерине эмгектин баатыры деген жакшы наамдар чыгып атат. Ошондой бактылуу күндөргө жеткениң бар болуп алат. Айтканыңыз келсин, чоң Айтканыңыз рахмат. келсин. Авазга эми айтар сөзүм баягы эле, майрамыңар кут болсун. Чоң рахмат. Алмагүл жумуш менен жүрүп атат, түшүнүп атабыз. Мына майдын 2 болуп кетти, 10 күн саналуу күндөр калды. Иштердин ийгилиги болсун. Ушу каналдын төрагасы болгон төрдө отурган бактылуу күндөр келсин. Айтканыңыз келсин. Аман болуңуздар, ийгиликтерди каалайм. Баарыңыздарга Рахмат. тең ден соолук, жаркыраган жайдын рахаттары келе берсин. Баарыбыздын жашообузга, элибизге, журтубузга бактылуу, таттуу күндөр көп болсун. Бар болуңуздар, мен Ибадат эже. Бар болуңуз, Ибадат эжеке. Сонун каалоо тилектерден кийин эми сонун музыка менен селкинчекти үйлөнтпөсөк болбойт. Эркин мырза, келиңиз. Мындай Кезек жакшы сизде. каалоо тилектен кийин экөө эле ырдабасак болбой калды окшойт. Үчөөлөп дагы, кээде мен да Үчөөлөп эле. үчүнчүнү да алып коеюн. Доодон бересиңерби мага? Лядан алалы. Анда эмесе кийинки ырдала турчу чыгарма Арзуу деп аталсын. Эрке экөөбүз ырдап берели. Жөнө дегенде. Себелеп жамгыр төксө айланага, сезимдер калган өңдү айталада. Алыста жалгыз калган ак куусуман, түгөйсүз кыйын тура, түгөйсүз кыйын тура бул жалганда. Алыста жалгыз калган ак куусуман, түгөйсүз кыйын тура, түгөйсүз кыйын тура бул жалганда. Кошса да канаттуулар эки экиден учууга канатым жок мен издеген. Сагынып, кусаланып жүрсөм дагы, үмүт бар жолугууга, үмүт бар жолугууга чын сүйүүдөн. Сагынып, кусаланып жүрсөм дагы, үмүт бар жолугууга, үмүт бар жолугууга чын сүйүүдөн. Элесиң калсын менде кылымдарга жаш. Унутпайм, жүрөгүмдө сезим барда. Жашоомдо канча жылдар калса дагы, бир сага арзу айтам, өзүңө арзу айтам бул ырларда. Жашоомдо канча жылдар калса дагы, сагынчым айтып жатам, сүйгөнүм сен деп жатам бул ырларда. Сүйгөнүм сен деп жатам. Ей, бали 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 бали. Ей, бали, кол чабуулар болсун. Эркин Амангелдиев, Бактыбек кызы Эркайдын аткаруусунда керемет музыкалык чыгарма. Бул чыгармадан кийин угармандарыбызды алып албасак болбойт, уруш жеп калышыбыз мүмкүн. Алло, саламатсызбы, келиңиз. Саламатсыңарбы? Кутмандуу күнүңүз менен. Кутмандуу күнүңөр менен. Абдан жакшы өтүп атат эфириңер. Сага жеңил эфир каалайм. Эми баардыгыңарга тең эле жаштарга кең келечек, ийгилик, бактылуулук каалайм. Чоң Мен эми рахмат. азыраак сүйлөп, көбүрөөк ырыккым келет. Макул. Кызыбызда сөз жок, эми чек чейет. Анан биз эми кичинесинен Эркиндин күйөрманыбыз, ошон үчүн добушту эми экөөнө тең эле берип койчу, сураныч. Добушуңузду мен да кошо алам, эже, сиздин. Мейли, үчөөңөргө тең. Мейли, жакшы, жакшы, рахмат. Айтып атат табасың, көп добуш алсаң дагы көп нерселерди алып барып баштайсың деп. Ыраазычылык билдиребиз. Угарманыбыз бар. Алло, саламатсызбы, келиңиз. Салам алейкум, Жумабайдын баласы. Эй, кандайсыз? Валейкум салам. Жакшысызбы? Жакшы. Мен Жалил байкең. Келиңиз, кутмандуу күнүңүз менен, Жалил байке. Жакшы болуп атам. Эркин досум тааныйм. Элдин баары тааныйт Эркиндичи. Эркин бай, салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Көрүп жүрөм сизди. Сиз дебедимби, сени көрүп жүрөм, мен пенсиядагы кишимин. Жакшы. Рахмат, көрүп жүрөм. Мен кээде комиссия чет ийем. Сени бияк жүргөнүн көрүп, кээде эркеп эзилип кетем кээдечи. Рахмат. Ден соолукта бол, ооруба. Айтканыңыз келсин. Эмне дейин? Обонуңа, үнүңө береке берсин. Кызыма да кызым жакшы да экен. Атын унутуп калдым, ким экенин. Эркай. Эркай да, Эркай, кудайы буюрса, Кудай буюрса. Рахмат. Бар болуңуз. Ден соолукта бол, эме. Бир Ырысбайдан бир ырдап коеюн, Ырысбайдан. Машинаңды оңдоп аттым да, машина. Жарайт, жарайт. Ошол бүтүрүп салайын деп койбойсузбу, Жалил байке? Бар болуңуз, рахмат айталы, ыраазычылык билдиребиз. Сөзсүз түрдө музыкалык чыгарма аткарылат болуш керек алдыңкы мүнөттөрдө. Сандарыбыз 0312 57 77 98. Эми кандай кылабыз? Кимге кезекти беребиз? Азыр ырдаган дуэтибиз ортого эле түшсүн, анда мен жака өтөрсүнбү? Сиз жака келсин азыр, э? Кайрадан Эркин мырзанын аткаруусунда. Кандай дейсиз, Эркай айым? Сон. Албетте, суранычтар менен. Ооба, Рыспай Абдыкадыровдон «Периштем» деген ыр аткарып беребиз, суроолор боюнча. Узун ыр. Байкебиз балким ыр бүткөнчө машинасынан Оңдоп бүтүп калаар. Саналар уюп сайылып канжар сезимге, сагынып сени саргайып жүргөн кезимде, ак толкун болуп, ак чокун болуп көрүнчү мага, периштем. Ак толкун болуп, ак чокун болуп көрүнчү мага, көрүнчү мага, периштем. Көңүлүм эңсе тайызды эмес тереңди, түндүктүн суугу турганда каптап денемди, аскалым болуп, ак жалын болуп жылытчы мени, периштем. Аскарым болуп, ак жалын болуп жылытчы мени, жылытчы мени, периштем. Чарчадым эми дайыма тынбай сени издеп, турамын азыр кабагым бүркө сени издеп, ак таңым болуп, акшамым болуп түшүмө кирчи, периштем. Ак таңым болуп, акшамым болуп түшүмө кирчи, түшүмө кирчи, периштем. Ак таңым болуп, акшамым болуп түшүмө кирчи, түшүмө кирчи, периштем. Түшүмө кирчи, периштем. Эй, Вали, кол чабуулар болсун. «Периштем» деп аталды суранычтар менен бул чыгарма Эркин Амангелдиевдин аткаруусунда толкунубузда жаңырып өттү. Эми азыр шашыла кармаган комузун колуна алган Эрке айымга дагы беребиз кезекти. Ага чейин бизде кичине СМС билдирүүлөр бар экен, ошолорду жаңыртып калалы, уруксат берсеңиздер. Добуш берген номер жазып коюңуздарчы. Биз, тилекке каршы, ардактуу көрүүчүлөр, угармандар, добуш кабыл албайбыз. Бул биздин дагы да 10 жылдыкка арналган майрамдык чыгарылыштар. Саламатсыңарбы, келген коноктор, чыгармачылык ийгилик, күнүңөргө береке, өнөрлөрү өркүндөп, талыкпас эмгекти, кажыбас кайраттуулукту каалайм. Ар дайым элге кызмат кылып жүрө берсин. Жолдошбек Мамажановдун «Жазым келчи» деген ырын аткарып берип коюшса дагы жакшы болот эле дейт 75 76 сандары менен аяктаган абоненттин колдонуучусу. Биз угарманыбызды кабыл алып баштайлы анда. Алло, саламатсызбы, келиңиз. Саламатсызбы. Оу. Менин добушум Эркай эжеге, күйөрманы Толгонай айымдан. Толгонай айымдан добуш берип атат. Эй, добушуңузду каалоо тилек салам катары кабыл алып койдук. Бар болуңуз, Толгонай айым. А биз болсо добуштун ордуна каалоо тилектерди, добуштун ордуна саламдарды, добуштун ордуна жакшы бир сөздөрдү кабыл алууга даярбыз. 0312 57 77 98. Келиңиз, Эрке айым, кезек сизде болсун дароо. Рыспай Абдыкадыровдун ырларынан да катары менен аткара берели азыр. Машинаны оңдоп жетишпей калдык. Азыр. Эркай айымды жакшы көрүп калдым деди, Эркай айымдыкы менен бүтүрөлү, э. «Сагынган жанмын сага окшош» деген Абдыкадыровдун керемет чыгармасын аткарып берейин. Жөнөдүк. Жаз менен келип жалынга, жанымда турсаң жайдары мүн өзгөрүнүп, сен ала келген көлүмдүн ысык демидир, сан ойго бүгүн эбербей турсам сен ала келген көлүмдүн ысык демидир, сан ойго бүгүн эбербей турсам төгүлүп, мезгилди күткөн маанайы күздөй кыял кеч, муңайым жанган үмүттөн түзүп келгиндер өтсө көгирим жеке таң менен, сагынчың төгүп толкунга болдум жан жолдош, түйшүктүү өмүр түндүгүң алыс болбосо, мен дагы көлдү сагынган жанмын сага окшош, түйшүктүү өмүр түндүгүң алыс болбосо, мен дагы көлдү сагынган жанмын сага окшош, мен дагы көлдү сагынган жанмын сага окшош. Эй, бали, кол чабуулар болсун. «Сагынган жанмын сага окшоп» деп аталды Бактыбек кызы Эркай айымдын аткаруусунда мына ушундай сонун музыкалык чыгарма. Келиңиз, угарман, келиңиз, көрөрман, саламатсызбы? Саламатсыздар. Келиңиз. Мен эки талантка ден соолук, чыгармачыл ийгиликтерди каалайм. Аман болушун, көп жашасын, бактылуу болушун. Айтканыңыз келсин. Ийгиликтерге жетсин, таланттарын элибизге тартуулап аман эсен жүрө берсин. Мен сага дагы ден соолук, түнү кебил. Чоң рахмат. Аманчылык, ден соолук каалайм. Жакшы турушта. Бар болуңуз. Рахмат айталы. Бүгүн агаларыбыз аябай көп чыгып атат го. Айымдар келгенде эле агалар көп чыгат да. Ыраазычылык билдирели. Сандарыбыз 0312 57 77 98 сандары кызматта. Анан жаңыдан гана толкунубузга кошулган көрөрмандарыбыз болсо же угармандарыбыз болсо, биздин мекендештерибизге эске салалы, ардактуу угармандар, мына ушул «Селкинчек» деп аталган чоң программадагы концертибиз «Селкинчек» программасынын 10 жылдыгына карата 12-май күнү 18:30да Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында орун алат. А биз болсо баардык музыка сүйүүчүлөрдү, өзгөчө мына жандуу үндүн күйөрмандарын ошол жактан күтөбүз, ошол жака чакырабыз дегендей, угарманыбызды кабыл алалы дагы, дароо кезекке музыкалык чыгармага кезек берели. Алло, саламатсызбы, келиңиз. Саламатсыңарбы, Абаз? Ооба, кандайсыз? Кутмандуу күнүңөр менен. Бирге болсун. Мен алыс Карабан районунан чыгып жатам, туруктуу угарман Максуда апамын. Биринчи саламым өзүңө, балам, ошондой эмгек жамаатыңарга бекем ден соолук, ишиңерге албан албан ийгилик. Мына уулум менен кызым абдан жакшы ырдап жатышат, таланттуу балдар, кыздар экен. Уулума дагы, кызыма дагы кең келечек, чыгармачылык ийгилик, таланттарына таазим, бекем ден соолук, ушу келечекте албан албан ийгиликтерди каалаймын. Дайым ушу кыргыз эли үчүн жакшы ырларды тартуулап жүрүшө берсин. Чоң рахмат. Айтканыңыз келсин, эжеке, бар болуңуз, ыраазычылык. Эми кезекти музыкалык чыгармага берели. Келиңиз, Эркин мырза. Кезек менде экен, э? Кезек сизде. Сиздин чыгармаңыз менен жаңы саатка, тагыраак экинчи саатыбызга жөнөп кетели. Кандай чыгарманы аткарабыз? Кадыралы Артыковдун «Барам сага» деген ырын ырдайын. Анан кийинки саат ушул ыр менен өтүп кетели. Жөнөдүк анда. Мөлтүрөп бүлдүркөндөр бышкан кезде, асманга бүркүт шаңшып учкан кезде, самайларын сеңселткен ак кайыңдар самашып сагынчымды, самашып сагынчымды уккан кезде, ай, барам сага. Шолалар кирпигиңди өпкөн кезде, ак жамгыр нөшөрөлөтө төккөн кезде, куу барып кусалыктан ак жүзүбүз көп күндөр арабыздан, көп күндөр арабыздан өткөн кезде, ай, барам сага. Гүлдөргө арылары конгон кезде, бал чөлү ой алманын соргон кезде, алгачкы биз жолуккан кечтеги алтын ай асмандагы, алтын ай асмандагы толгон кезде, ай, барам сага. Алгачкы биз жолуккан кечтеги алтын ай асмандагы, алтын ай. Барам сага, ай, барам сага. Эй, бали, кол чабуулар болсун! Эркин мырзанын аткаруусунда «Барам сага» деп аталды бул чыгарманы. Бир тили чыга элек эле бала ырдай албай калбаса, кошулуп, калган инсандын баары ырдады окшойт. Биз дагы кошулуп ырдап аттык, бирок биздики угулган жок, тилекке каршы. Сонун, биз болсо көрөрмандарыбызга кезек беребиз. Конокторубуз бар болсо, кабыл алууга даярбыз. Жана ошондой эле биз дагы кичине YouTube баракчабызды карап, көз салып, ал жактан келген сонун билдирүүлөрдү окуп койгонго уруксат берсеңиздер. Кыргыздын ырларына жан берип, көкөлөтүп атасыздар, сиздерге алкыш. Эркай эженин үнү керемет экен, кыргыздын булбулу болуп сахнада жайнап жүрө бериңиз деп жүрөктөрүн калтырган угармандарыбыз бар экен. Рахмат. Көрөрмандарыбыз бар экен. Эркинге, Эркайымга чыгармачылык ийгилик каалайм. Эркинден «Өзүң бил» деген ырды суранат элем деп Эркингүл эжекебиз калтырыптыр. Мен жаңы эле кошулдум деп Нуржамал эжекебиз сонун бир жүрөктөрүн калтырып, күлүп кайра кетип калды. Кайра деле жаза берсеңиз, кайра окуп коебуз, ардактуу угарман. А биз болсо уланталы эфирибизди, экинчи саатыбыздабыз. «Селкинчек» долбоору, 2 сааттык берүү. Угарманыбыз бар экен, коногубуз бар экен. Алло, саламатсызбы, келиңиз. Мен эркин баламды кичинекей кезинен бери окуп келем да. Анан бул жакта эмне карадым деген аябай сонун аткарган, аябай жакшы, үнү да сонун экен, ырларын биттире ырдайт да, аябай сонун бала. Анан ошол элин дагы ырдап берсе деген сунуш айтат элем да. Рахмат силерге. Менин атым Шайлоогүл. Шайлоогүл деди окшойт, рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Биздин байланыш өтө начар болуп туруп алды, колдон келишинче так ырдын атын сурай албай калдык. Балким, биздин WhatsApp номерибизге дагы СМС билдирүү калтырып койсоңуз болот, ардактуу угарман. 0702 57 77 98 сандары кызматта. Угарманыбыз бар. Алло, саламатсызбы, келиңиз. Саламатсызбы. Кутман күнүңүз менен. Экинчи ден соолук, иштериңе алас, ишиңерге каалайм. Рахмат. Таластан Пайдагүл апаңар, силер туруктуу угарманыңар. Экөөнө каалайм. Бар болуңуз, эжеке, ыраазычылык билдиребиз. Талас жергесинин жалпы тургундарына чоң салам жолдойлу. Балким, угуп көрүп аткандар да бар болуш керек. Же сизге дагы СМС жазып атабы Таластан? Жок. Келиңиз анда, Эркай айым, сизде кезек. Азыр биз даярдап келген дуэттерибиздин бирөө бар болчу, орус тилинде, баардыгы жакшы билет болуш керек, Анна Герман аткарып жүргөн «Надежда» деген чыгарманы. «Надежда». Кеттик анда. Бир аздан кийин эфирибиздин аягында англисче ырдайбыз. Светит незнакомая звезда. Снова мы оторваны от дома, снова между нами города, взлетные огни аэродрома. Здесь у нас туманы и дожди, здесь у нас холодные рассветы, здесь на неизведанном пути ждут замысловатые сюжеты. Надежда, мой компас земной, а удача — награда за смелость, а песни довольно одной, чтоб только о доме в ней пелось. Ты поверь, что здесь издалека многое теряется из виду, тают грозовые облака, кажутся нелепыми обиды. Надо только выучиться ждать, надо быть спокойным и упрямым, чтоб порой от жизни получать радости скупые телеграммы. Надежда, мой компас земной, а удача — награда за смелость, а песни довольно одной, чтоб только о доме в ней пелось. Надежда, мой компас земной, а удача — награда за смелость, а песни довольно одной, Чтоб только о доме в ней пела, чтоб только о доме в ней пелась. Эй, бали, кол чабуулар болсун! Кыргызча айтканда, «Үмүт» деп аталды бул чыгарма, Эркай айым менен Эркин мырзанын аткаруусунда. Буюрса, италия тилинде дагы дайындап койгонбуз, испанча дагы ырларыбыз бар бизде. Анын баарын эми алдыңкы мүнөттөрдө биз менен бирге болгон угармандарыбыз угат болуш керек, көрөрмандарыбыз көрөт болуш керек. Келиңиз, ардактуу коногум, сизди угуп жатабыз. Саламатчылык. Кутмандуу күнүңөр менен. Бириге болсун. Эмне дейм, браво дейм, молодцы, азамат. Жанагы негизи уставы, уулбу, кызбы, разносторонний болуш керек да баардык жагынан. Келтире ырдашты, келтире, азаматсыңар, браво. Спасибо деп коелу биз дагы. Ооба, ден соолук, аманчылык, ийгилик. Силердин дагы радиоңорго ийгилик, ушундай жакшы маанай тартуулап жүрө бергиле. Чоң рахмат. Рахмат, рахмат. Бар болуңуз, ыраазычылык билдиребиз. 75 өнөрдүн ээси окшойт агам, сүйлөгөнүнө караганда. Ооба. 76 өнөр кылып ырдап алганбы же агам. Ыраазычылык билдирели. Келиңиз, алло, саламатсызбы? Алейкум ассалам. Аш кандай, жакшымбы, тынчсыңарбы? Ишиңерге ийгилик. Чоң рахмат, жакшы, келиңиз. Болсун. Мен Жалал Абад областынан, Аскарада. Бул Эркин менен Эркайым издешпей табышып келгениге молодец. Эки э ортосунда алабайт. Мен мына балдар дайым өркүндөй берсин, элге жакымдуу ырларды ырдап жагып жүрө берсин. Айтканыңыз келсин. Угуш бизден. Чоң рахмат. Анан мына орус бала менен кыздар азыркы ырдаган ырыга кандай экөөнүн үйү жакынбы же бирге окушабы, кандай даярданып бир айтып өттү. Эмнеге бири бириңердин тилиңерди мынча жакшы билесиңер деген суроо. Кандай туш келип калганыга даярдыгына кызыгып калдым. Чоң рахмат айталы. Ырчылар да, ырдын, музыка деген бир тил да, дүйнөнү багындырып турган, дүйнөнү бириктирип турган. Суроого жооп берип коесузбу, Эркин мырза? Эркай экөөбүз, мен улуттук консерваторияны былтыр бир жыл мурун аяктадым. Эркай азыркы учурда үчүнчү курста окуйт. Акыркы 3 жылдан бери ошо чогуу аралашып ырдап жүрүп калдык. Анан эфирге деп дагы биз жоопкерчиликти сезип, кичине даярдана келгенбиз. Туура, эрте келип бияктан дагы даярданышты дуэттерди. Ошонун жыйынтыгы. Сонун угарманыбызды кабыл алалы дагы, анан кийин кезек берели. Алло, саламатсызбы, келиңиз. Оу, келиңиз. Алло. Оу, сизди угуп жатабыз, эжеке, келиңиз. Алло, саламатсыңар. Саламатчылык. Алмаз. Оу. Жакшысыңар. Жакшы. Баарыңарга салам. Жакшы жаштарды алып келген турбайсыңбы, Каражан? Ооба да. Жакшы ырдап атышат. Баарына ден соолук каалайм, чыгармачылык ийгилик каалайм. Алмаз, сага да ийгилик. Концертиңерди жакшы өткөрүп алгыла аншлаг менен. Чоң рахмат. Анан эми могу мырзанын аты ким эле, Эркин беле? Эркин. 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 Ошо Эркиндин аткаруусунда «Ишим жан Жаншаеванын «Жакшынакайым» деген бир жакшы ыры бар эле, шаңдуу. Ошол ырды ырдап коесуңбу, Эркин? Аракет кылалы алдыңкы саатта. Сакен апамын. Рахмат. Бар болуңуз. Рахмат өзүңөргө да. Күйөрмандардан, көрөрмандардан, элден айланса болот. Мен дагы кийин селкинчекке чыккандан бери кыргыздын болгон атын ыйгарып коюшат мага. Алмаз дешет, Нурбек дешет, Азамат дешет, Адилет дешет. А мен болсо Авазмын. Келиңиздер анда, кезекти сизге берели. Дуэт болду, дуэтке чейин биздин Эркин мырза ырдаган, анда демек, Эркай айым, сиздин кезегиңиз экен. Ооба, эмесе анда Күмөндөр Абыловдун «Кайда жүрдүң мурдатан» деген чыгарманы аткарып берейин. «Кайда жүрдүң мурдатан, мага коштобой» дейсиң. Кайсы нерсе эле? Соль. Балким мурдараак келгенде жалаң башка тилдерди ап калмак белебиз дейсиңби? Келиңиз. Бирок мейли байлык жыйбасам, мен өзүң деп дүйнө кезип ыр жазам. Мел деген деңиз, талай суу кечип, мел жеген далай далай кырдашам. Сени сүйүп, сен деп күйүп ыр жазам, сергектенем сен жөнүндө ырдасам. Сезимдерге тынчтык бербей жүрөгүм, сени көрүп, сени карап турбасам, кагылайын кара жаным, кайда жүрдүң мурдатан? Менден катып жамалыңды бурбасаң, мен сендикмин, кайдыгерлик кылбасаң. Мерез болбо, кеч болсо да жолуктук, мени ая, ак сүйүүңдү аясаң. Сени сүйүп, сен деп күйүп ыр жазам, сергектенем сен жөнүндө ырдасам. Сезимдерге тынчтык бербей жүрөгүм, сени көрүп, сени карап турбасам, кагылайын кара жаным, кайда жүрдүң мурдатан? Жагалданып жалбарганым кыйбасаң, жан дүйнөмө кантем анан сыйбасаң. Жаралгандай бир өзүңдөн бүт алам, жалгыз сага жүрөктөгү сырдачам. Сени сүйүп, сен деп күйүп ыр жазам, сергектенем сен жөнүндө ырдасам. Сезимдерге тынчтык бербей жүрөгүм, сени көрүп, сени карап турбасам, кагылайын кара жаным, кайда жүрдүң мурдатан? Кагылайын кара жаным, кайда жүрдүң мурдатан? Эй бале, кол чабуулар болсун, кол чабуулар болсун, жарнамага чейинки чыгарма болсун. Ардактуу угармандар, урматтуу телекөрүүчүлөр, бизде алдыда кыскача жарнамалык тыныгуу бар экен. Андан кийин биз экинчи саатыбызды уланталы. Ал эми сандарыбыз 0312 57 77 98 сандары кызматта. Бир угарманыбызды кабыл алып коелу. Алло, саламатсызбы, келиңиз. Кандайсыңар, балдарым? Жакшы, кандайсыз? Күнүңөр менен, бүгүнкү Алланын жакшынакай күнү менен куттуктайм. Ушу эки алып баруучу ырдап аткан кыздарга да алып барган элдин көңүлүн ачып, рахмат, Алла ыраазы болсун. Чоң рахмат. Эки дүйнө бактылуулук болсун. Баарың эмне тилесеңер, тилегиңерге жеткиле, Алла ыраазы болсун. Баарыбыздын көңүлүбүздү ачып атасыңар. Мен Кара Дыйкан айылынын тургуну, Бишкектен чалып атам, балдарым, Мария. Бар болуңуз, эжеке, ыраазычылык билдиребиз. Кандай каалоо тилектер, эмне деген шык берет, э? Анда эмесе, ардактуу телекөрүүчүлөр, урматтуу угармандар, биз жарнамалык тыныгууга жөнөп кетели. Андан кийин кыскача жарнама тыныгуу, андан кийин кайрадан сиздер менен маегибизди, биздин селкинчек долбоорун гүлөндөбүз. Термелтип тең салмакты сактап келген, комуздун кылдат менен кылын терген, таланттар күүгө кошуп сайран курат, селкинчек долбоорунда майрам курат. Комуздун тепкелери чымырасын, угарман добуш берип тыбырасын, селкинчек күүсү жамбай күндөн күнгө, упайлар куржундарда жыбырасын. Селкинчек долбоору иш күндөрү түшкү саат 14:00дөн 16:00гө чейин НТС телеканалынан көрүп, Санжыра радиосунан угуңуз. Термелтип тең салмакты сактап келген, комуздун кылдат менен кылын терген, таланттар күүгө кошуп сайран курат, селкинчек долбоорунда майрам курат. Комуздун тепкелери чымырасын, угарман добуш берип тыбырасын. Селкинчек күүсү жанбай күндөн күнгө, упайлар куржундарда жыбырасын. Селкинчек долбоору иш күндөрү түшкү саат 14:00дөн 16:00гө чейин НТС телеканалынан көрүп, Санжыра радиосунан угуңуз. Ушундай кыскача тыныгуудан кийин биз экинчи саатыбызды улантабыз. Ардактуу телекөрүүчү, ардактуу угарман, бул Санжыра радиосунун толкуну, НТС телеканалынын экранында сиз болсо Селкинчек долбоорунун 2 сааттык чыгарылышын угуп жатасыздар. Азыр болсо экинчи саатыбыздабыз. Жаңыдан гана келген, кошулган көрөрман угармандарыбыз болсо дагы да болсо ысык саламыбызды жолдойлу. Эске сала турган нерсе, дал ушул Селкинчек долбоорунун 10 жылдыгына арналган бизде Селкинчек деп аталган чоң программадагы концертибизге аз гана күндөр калды. Тагыраагы 12 май күнү Кыргыз улуттук филармониясында боло турган мына ушул Селкинчек деп аталган концертибизге баардык биздин мекендештерибизди чакырып өтөлү дагы. Анда эмесе келиңиздер, Селкинчек бир аз токтой түштү. Эркин мырза, дароо сизге ыр кезегин берели, өзүңүз күүлөнтүп баштаңыз. Эркай, буга чейин Күмөндөр Абылов агабыздын «Кайда жүрдүң, мурдатан» деген ырдап кетти. Мен жооп кылып Күмөндөр Абыловдун «Сүйүү вальсы» деген ырын ырдап берейин. Уйку бербей жол каратып, каректерим талыттың. Утур жакын барган менен дале сенден алысмын. Узун түндө сен жөнүндө учугу жок ой жоруп, убайын же угайын деп жобун күтүп зарыктым. Узун түндө сен жөнүндө учугу жок ой жоруп, убайын жеп, угайын деп жобун күтүп зарыктым. Абай салсаң айлап жылдап сен деп канча жабыктым. Ал мендеги сенсиз өткөн бир үзүмү тарыхтым. Ал тарыхта арзыган эле болсо сен эле, а мен сага эстен тана сүйгөн Мажнун карыпмын. Ал тарыхта арзыганым Лайли болсоң сен эгер, а мен сага эстен тана сүйгөн Мажнун карыпмын. Калагы жок кайда барам, сырын билбейм кайыктын. Картасы же компасы жок, дайынын таппайм багыттын. Карайлатпай, кайсалатпай, айтчың алтын казыгын. Кай тарапка, кайсы азапка аптап селдей агыздым. Карайлатпай, кайсалатпай, айтчың алтын казыгын. Кай тарапка, кайсы азапка аптап селдей агыздым. Сени карап, сени самап, нурун тосуп жарыктын. Ал мендеги сенсиз өткөн бир үзүмү тарыхтын. Ал тарыхта арзыганым Лайли болсоң сен эгер, а мен сага эстен тана сүйгөн Мажнун карыпмын. Сен уруткан махаббаттын ак сени Артынан сен деп гана, сен бар үчүн, сен деп келет айкын. Себеби мен сен деп жүрөм, сен деп сүйөм жашоону. Сени сүйөм, сүйөм сени, сүйгөндүгүм аныкчы. Сени сүйөм, сүйөм сени, сүйгөндүгүм аныкчы. Эй, бали, кол чабуулар болсун. «Сени сүйөм, сүйгөндүгүм сүттөн ак» деген сөз бар го кыргызда. Сонун музыкалык чыгарма. А биз болсо конокторубузду катарыбызга кошууга даярбыз. Мына ушул учурдан баштап 0312 57 77 98 сандары кызмат кылып жаткан чагы. Бизге түшкөн каттар дагы бар, аларга дагы өзүнчө кезек беребиз. Алло, саламатсызбы, келиңиз. Саламатчылык. Мен баягы мен сөзүмдү эле өчүрүп койдуң, мейлим. Көрчү кызымдан суранат элем, 18 жашты ырдап койсо. Анан бир эже тогуз бир 10 мүнөт сүйлөшө, оларды өчүрбөсүн, мен сөзүмдү эле өчүрүп койдум да. Андай кылба, сөз бүттү болду. Кечиресиз, сиздин Чоң суранам. Макул. 18 жашта суранып агабыз. Мен агабызды каалоо тилеги бүткөн го деп өчүрбөдүмбү? Бар болуңуз, ыраазычылык билдиребиз. Сандарыбызга байланышка чыккан угармандарыбыз болсо, буюрса, кабыл алууга даярбыз. Анан 18 жашта эмне кылабыз? Ырдайбызбы алдыда? Кандай кылабыз? Буга чейинки суроолорго жооп берип. Суроолор боюнча келиңиздер анда эмесе. Азыр анда жогоруда бир эже суранып кетти, «Жакшынакайым» деген Сыймык Бейшекеевдин ырын, ошолорду аткарып берейин. Сурансаң укпас сөзүн далайдын, суулардай аккан күндү самаймын. Сезимим жыргап, гүл мүңдөп жүзүм, сенин алып келчүң ай жолду караймын. Жакшынакайым, жарык деп элесиң, жан дүйнөң элебей неге жеңесиң? Жашыл жарык нур жаган жол менен, качан келесиң сен, качан келесиң? Кантейин күткөн кездердин көбүн, каалабайм сенден өзгөнүн демин. Карагым келип, караның издеп, карайлап барат ай көздөрүм менин. Жакшынакайым, жарык деп элесиң, жан дүйнөм элебей неге жеңесиң? Жашыл жарык нур жаган жол менен, качан келесиң сен, качан келесиң? Сүйгөнүм бүттүм, тушалып деги, сүйүүсүз жашап утабыз нени? Кубаты сыйкыр үмүтүм элең, кучактап алдың ай кусалык мени. Жакшынакайым, жарык деп элесиң, жан дүйнөм элебей неге жеңесиң? Жашыл жарык нур жаган жол менен, качан келесиң сен, качан келесиң? Жашыл жарык нур жаган жол менен, качан келесиң сен, качан келесиң? Качан келесиң сен, качан келесиң? Баары кол чабуулар жакшынакай айым деп аталды. Бактыбек кызы Эркай айымдын аткаруусунда мына ушундай сонун музыкалык чыгарма. Буюрса, дагы жарым саат убактыбыз бар, ошол себептен суранычтарды колдон келишинче, убактыбыздын жетишинче аткарганга аракет жасайбыз. Биздин сонун каалоо тилектерибиз дагы бар экен бул жакта. Саламатсыңарбы, ишиңерге ийгилик, эч качан үнүңөр өчпөсүн дейт. Сиздерден сураныч, кичинекей сиңдим Камиланы өздүк майрам менен куттуктап койгулачы, ишиңерге ийгилик, баарыңарга чыгармачылык эргүү каалайм деп сонун бир СМС билдирүүлөрүн калтырган угармандарыбыз бар. А биз болсо чалууларды катарыбызга кошолу. Саламатсызбы, келиңиз, ардактуу коноктор, урматтуу күйөрман, саламатчылык. Биз Санжираны аябай жакшы көрөбүз үй бүлөбүз менен. Анан бүгүн айрыкча биз аябай кубанып атабыз. Эркин Амангелдиев бул Бостеринин, биздин кичинекей иничек. Мен бостерлик болом, аябай сыймыктанам. Абдан чоң ийгиликтерди каалайм, ден соолукта болсун. Бостеринин 400 жылдык юбилейинде сөзсүз келип ырдап бер. Буюрса, барабыз, эже, ырларды даярдап атабыз, буюрса. Бишкектен Дамира. Дамира эжеке, бар болуңуз. Дамира эже. Барасызбы 400 жылдыкка? Ооба, буюрса, ырларды жаздырып атабыз. Бостери атабыз жөнүндө, буюрса, ыр даяр болуп калды. Ушул 400 жылдыкта ырдайбыз. Сонун. А биз болсо кайрадан эле кезекти, Эркин мырза, сизге берели. Келиңиз, кандай чыгарма аткарабыз, кайсы чыгарманы аткарабыз, суранычтарды аткарабызбы? Суранып кеткен «Жазым келчи» деген Жолдошбек Мамажановдун ырын аткарып берели суроолор боюнча. Анан жана ошондой эле карындашыбызды, Камиланы. Камила карындашыбызды туулган күнү менен куттуктайлы, бекем ден соолук каалап, узун өмүр каалайбыз. «Жазым келчи» деген чыгарма Камила карындашыбыз үчүн дагы жаңысынан эмесе. Кайдан жүрүп сага кабылдың, карегиңде барбы жалының? Жан эргитип жумшак күлгөнүң жарыгыбы аткан таңыңды? Жан эргитип жумшак күлгөнүң жарыгыбы аткан таңымды? Булбулсуң куштар багында, анда келип кончу шагыма. Кучагымдан орун берейин, күттүм эле, гүлүм, сагына. Кучагымдан орун берейин, күттүм эле, гүлүм, сагына. Кылгырасың неге мынчалык, кирпигиңден сыр болур табып? Жаз гүлү болсоң, жыпарыңды чач, жадырасын жаным тынчалып. Жаз гүлү болсоң, жыпарыңды чач, жадырасын жаным тынчалып. Жаз гүлү болсоң, жыпарыңды чач, жадырасын жаным тынчалып. Жадырасын жаным тынчалып. Эй, бали. Кол чабуулар болсун. Эркин мырзанын аткаруусунда «Жазым келчи» деп аталды. Сураныштарды акырын акырындап орундатып атабыз. Буюрса, колдон келишинче баардык суранышты аткарууга даярбыз. Угарман бар. Алло, саламатсызбы, келиңиз, ардактуу угарман, сизди угуп жатабыз. Саламатчылык, келиңиз. Жалал Абад областы, Базар Коргон районунан байланышып атабыз. Биздин карындашыбызга Элина аты, мектебим тууралуу бир чыгарма аткарып берсеңиздер. Кандай дедиңиз, кайра айтып коюңузбу? Карындашыбыздын аты Элина, ошого арнап «Мектебим» деген. Мектеп дейт. Макул. Бар болуңуз. Окуучулар. Элина айымга чоң салам жолдойлу. Анан мектеп жөнүндө балким биздин репертуарларда болсо, Эркай айым, Эркин мырза, ойлонобу. Алдыңкы мүнөттөрдө жаңыртууга, анан аткарып берүүгө даярбыз. Мен болсо коштоп турам, колдоп турам дегендей, унутуп калган жерлерин айтып да коеюн. Ооба. 0312 57 77 98 сандары кызматты дагы. Биз болсо уланта беребиз, аз гана убактыбыз калды чынын айтканда. Келиңиз, бизде СМС билдирүү бар экен баса. Салам, Селкинчек берүүсү, ишиңерге ийгилик, жаш таланттар чыгармачылыгы ийгилик. Эркай кызым, комуз менен дагы ырдап берчи, сураныч. Ооба, албетте. Деп. Азыр ошол комуз менен аткарайын деп атам. Роза Алкожа деген казактарда жакшы ырчы айым бар. Ошол ырчы айымдын обону «Сагындым сени» деген ырды аткарып берейин. Жакшы болот. Сий берип коесуң. Бир коногубузду кабыл алсак, жетишебиз, э? Жетишебиз. Алло, келиңиз. Саламатсызбы. Саламатчылык. Кутмандуу күнүңөр менен. Ийгилик болсун, эжеке, келиңиз. Бүгүнкү жаш талантка чыгармачылык ийгилик, өздөрүнө ден соолук, үй бүлөлүк бакыт каалайм. Өзүңө дагы чыгармачылык ийгилик каалайм. Эфириң тынч болсун. Ушул жаштардын келечектери кең болуп, дагы элдерге ушундай жакшы маанай тартуулап, маданиятты көтөрүп жүрө беришсин. Рахмат, айтканыңыз келсин. Болсун. Чоң рахмат. Эркинчек долбоорунун 10 жылдык юбилейи кут болуп эле жакшы өткөрүп алгыла, ушундай эле. Айтканыңыз келсин, эжеке. Ат башыдан Алтын. Алтын эжеке, бар болуңуз. Алтын эжемдин алтындай каалоо тилектеринен кийин Селкинчек долбоорунун 10 жылдыгына арналган концертке чакырып өтпөсөк болбойт, э. Улуттук филармонияда 12 май күнү жалпы күйөрмандарды, жалпы мекендештерибизди мына ушул Селкинчек долбоорунун 10 жылдыгына карата «Селкинчек» деп аталган чоң программадагы концертибизге чакырып, биз сиздерди ошол жактан күтөбүз. Келиңиздер анда эмесе. Айдынга куулар жол алды, сагындым сени. Жайнады дүйнөдө жаңырды, сагындым сени. Жаз өттү, жалбырак саргайды, сагындым сени. Ак кайың, ак мамык жамынды, сагындым сени. Күн батты, таң атты дагы да, эм таппайм жаралуу жаныма. Бир гана сен эңсеп карайлаймын жолуңан. Сен элең сүйүмдүн жанары, эңсеткен жүрөгүм жамалы. Эзилип ичимден барамын аймаралы. Ак кайың арылды ак кардан, сагындым сени. Булбул куш сайрады бактардан, сагындым сени. Элесиң жүрөгүм жандантып, сагындым сени. Келесиң жаным кай жактардан, сагындым сени. Күн батты, таң атты дагы да, эм таппайм жаралуу жаным ай. Сенден барамын, ай маралым, эзилип ичимден барамын, ай маралым. Эй, бали, кол чабуулар болсун! Керемет чыгарма Эркай айымдын аткаруусунда биздин толкунда жаңырып өттү. Эркин менен Эркай айымга ийгилик каалайм. Чыгармачылыктан эч качан алыстабай, элдин уулу, элдин кызы болгула деп Шайырбү Стамбекова эжекебиз сонун бир билдирүүсүн калтырган экен. Ардактуу телекөрүүчүлөр, YouTube каналыбыздан дагы баш багып көрсөңүздөр болот. Эгерде сиз азыр Санжира радиосунун толкунунда гана болсоңуз, мына ушул 2 сааттык эфирди биздин YouTube баракчабызга көрүп же болбосо кайталоосун мына ошол биздин өзүбүздүн каналыбыздан дагы көрсөңүздөр болот. Анда эмесе кайрадан ырга деле кезек беребиз, угармандарга дагы кезек беребиз. Кандай кылалы? Дуэт ырдайбызбы же ырдабайбызбы? Англисче ырдамай болдукпу же? Азыр кичине шамдыраак ырдайлы деп атабыз. Ошондой кылалы. Жанатан бери селкенчек мындай күүлөнүп, азыр кичине күүлөнтүп коелу. Жыйынтыктарды. Кадыровдун «Койчунун ыры» деген чыгармасын. Жөнөдүк. Ат баспаган асканы, аралай бастым ак карын. Жайыттап күнгөй тескейин да, кой болду менин баканым. Тетиги сары кыр жака, чой теркечим, чой теркечим баштагы. Тетиги сары кыр жака, чой теркечим, чой теркечим баштагы. Ат баспаган асканы, мен бастым шагыл таштарын. Жайыттап күнгөй тескейин да, кой болду менин бакканым. Кара бир того кыр жака, чой теркечим, чой теркечим баштагы. Кара бир того кыр жака, чой теркечим, чой теркечим баштагы. Дегеле келбей чарчагым, аңкыса жыты арчанын. Кыз сүйгөндөй болосуң да, сылап самай чачтарын. Күн кечтеп кетти короодо, чой теркечим, чой теркечим баштагы. Күн кечтеп кетти короодо, чой теркечим, чой теркечим баштагы. Чой теркечим, чой теркечим баштагы. Эй, бали! Кол чабуулар болсун. Мен кошо ырчы болуп калмай болдум. Ушундай сонун чыгарма. Жайлоо көзгө элестетип кетти го, азаматсыңар деп бизге комментарийлерди калтырып атат биздин YouTube көрүүчүлөр, колдонуучулар. А биз болсо угармандарыбызды кабыл алуу менен алектенели. Алло, саламатсызбы, келиңиз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Сонун салып атабыз, эки аткаруучу. Келечегиңер кең болсун, экөөңүзгө тең. Айтканыңыз келсин. Бул инструментте ойногон Эркин дейт эле. Ушундук. Мындай эч ким аткара албайт. Ошол ичиңер ийгиликте болсун. Сонун эс алып атабыз. Чоң рахмат экөөңөргө тең. Бар болуңуз, эжеке. Ырлар жагып атабы? Сонун, сонун. Ээригип угуп аткан угармандарыбыз арабызда канча. Ыраазычылык билдирели. 0312 57 77 98 сандары кызматта. Мына ушул сандар менен биз кабыл алып, каалоо тилектерди, саламдарды, же болбосо куттуктоолор болсо кабыл алууга даярбыз. Саламатсызбы, келиңиз. Ардактуу угарман, сизди угуп жатабыз. Алло. Биздин байланыш аябай начар болуп калды окшойт. Музыкалык чыгармага кезекти бере берели. Бирден чыгарма аткарганга жетишип калалы. Келиңиз кененирээк. Кезек менде экен. Кезек сизде экен. Дуэтке чейин Эркайым айым ырдап берген бизге. Эми Эркин мырзадан бир жакшы чыгарма болсун. Бекборбиевдин «Кете албай жүрөм» деген. Сүрөтүң гана көлдүн жээгин бойлогон, жүрөк кыйган бир караштан сезим кайнаган. Сүрөтүң гана толкун менен ойногон, күлкүң гана шыңгыр булак, мен сүйүп тойбогон, мен сүйүп тойбогон. Ошентип мен уктап ойгоном. Мен сени сүйөм, мен дагы эле сени сүйөм. Мен азыр жаштыгымдын аска-жосун айланып жүрөм, кете албай жүрөм. Мен сени келет деп жүрөм, ыга көрбөй сени башкага, кыя албай сени башкага. Мен сени сагынып күтүп жүрөм. Көздөрүң гана көктөм жаздай жайнаган, жүрөк кыйлап бир караштан сезим кайнаган. Сөздөрүң гана мени жипсиз байлаган, балыкчынын шамалындай жүзүм майлаган, эй жүзүм майлаган, мени жипсиз байлаган. Мен сени сүйөм, мен дагы эле сени сүйөм. Мен азыр жаштыгымдын аска-жосун айланып жүрөм, кете албай жүрөм. Мен сени келет деп жүрөм, ыра көрбөй сени башкага, кыя албай сени башкага. Мен сени сагынып күтүп жүрөм. Эй, Вале, мен сени сүйөм. Мен дагы сени сүйөм, мен дагы эле сени сүйөм. Мен азыр жаштыгымдын аска-жосун айланып жүрөм, кете албай жүрөм. Мен сени келет деп жүрөм, ыра көрбөй сени башкага, кыя албай сени башкага. Мен сени сагынып күтүп жүрөм. Мен сени сагынып күтүп жүрөм. Эй, Вале. Кыя албаган инсандар жаныбызда эле болсун. «Мен сени сүйөм» деп аталды. Эркин мырзанын аткаруусунда мына ушундай сонун музыкалык чыгарма. Соңку биздин конокторубузду кабыл алып калалы. Алло, саламатсызбы, келиңиз. Ассаламу алейкум. Валейкум салам, келиңиз. Ардактуу угарман. Комуз менен ырдаган карындашыбызга, аккордеончу бир тууганыбызга. Аты ким экен? Атым Эркин. Эркин мырза, Эркай айым. Комуз менен бир ырдап берсе жакшы болот эле. Кайсы чыгарманы дедиңиз? Билбейм эми, өзү карап. Өзү карап эле шаңды урат. Бизде ооба ыраазычылык билдиребиз угарманыбызга. Соңку мүнөттөр калды, ошол себептен дуэт кылып бир чыгарма менен жыйынтыктаганга аракет жасайлы, ооба. Буюрса дагы кийинки эфирлерде сөзсүз түрдө комуз менен ырдайбыз деген ишеничтебиз. Азыр болсо биз дуэт аткарып берели убакыттын тардыгына байланыштуу. Анан бул ыр жөнүндө дагы кыскача айта кетели. Келиңиздер. Бул ырдын аталышы «Биздин дүйнө бир дүйнө» деп аталат. Бул атайын дуэт болуп жазылды. Сөзүн жазган жаш акын кыз Нурмира Нуралиева деген кыз. Обонун мен чыгардым. Буюрса, Эркай экөөбүз аткарып, бул ырды жаздырып жатабыз. Жакынкы күндөрдө жарыкка чыгат. Анан эми ушул ырды эртеден бери көптөгөн ырларды ырдадык, чогуу да ырдадык, орусчасын ырдадык. Анан эми бул ыр алгачкы укканга кичине мындай супсагыраак угулушу мүмкүн. Биринчи эле укканда кабыл алышта кичине оорураак болуш керек, бирок ошентсе дагы аткарып берели колдон келишинче. Анан буюрса, бул ырды кийинчерээк угасыздар. Керемет, керемет. Анда эң алгачкы дуэтпи сиздердин? Ооба. Сонун, жөнөдүк анда. Биздин программабыздын соңку чыгармасы мына ушул чыгарма болсун. «Биздин дүйнө». «Биздин дүйнө бир дүйнө». Өзүңдү өмүр бою жандайынчы, сезимге гүлдөй болуп жайнайынчы. Сен калба, менсиз калба ушул жер бетинде. Сен менсиз бул дүйнөдө, бул дүйнөдө бөлүнүп калбайлычы. Мен сенсиз бул дүйнөдө, а мен сенсиз бөлүнүп калбайлычы. Жыпары жыты жанды эриткеним, жылдыздар арасынан кезиккеним, сүйүмдү энчи кылып энчилеп берем сага. Сүйүнчү бар дүйнөмдү, бар дүйнөмдү, дүйнөмдү келип мени. Сүйүнчү бар дүйнөмдү, бар дүйнөмдү, дүйнөмдү келип мени. Махабатта болбой артка кайрылуу, сезимдерде жашанбасын айрылуу. Себеп менин өмүрүмдө, менин сүйүүмдө сен бар үчүн жашоомдо, жашоомдо, жашоомдо жок кайгыруу. Сен бар үчүн жашоомдо, жашоомдо, жашоомдо жок кайгыруу. Ак сүй дайрасында агылдым, алолоо оттой жагылдым. Асылым жароо керим өзүңө, ашыктык аламынан кабылдым, ашыктык аламынан дүйнөсүнө кабылдым. Кол чабуулар, кол чабуулар болсун. Сонун чыгарма, керемет чыгарма, «Биздин дүйнө бир дүйнө» деп аталды. Эркин Амангелдиев, Бактыбек кызы Эркай айымдын аткаруусунда. Буюрса, жакында ошол жалпы телерадиолордон баардыгыбыз тыңдап болуп кала турган ыр экен. Баардыгыбыз вальс бийлей турган экен дегендей. Келиңиздер, эми убакыт дагы бизге бөлүнгөн өз маарасына жетип калды. Акырындан соңку угармандарыбызды кабыл алуу менен биргеликте сиздерге эркин микрофон бере берели. Келиңиздер, кимиңиздер баштап келиңиздер. Бүгүн жакшы эфир болду деген ишеничтебиз. Буюрса, алдыдагы сиздердин мына ушул долбоордун 10 жылдык мааракесин жакшы өткөрүп алыңыздар. Рахмат. Бул долбоор негизи көп күйөрмандары бар, абдан сүйүктүү долбоор. Анын ичинде мен дагы бармын, ушул долбоордун сүйүктүү угарманы, көрөрманы катары. Ийгиликтерди каалайбыз, бар болуңуздар. Ооба, алгачкы ирет сиздердин телерадиоңорго ыраазычылык билдиребиз, ийгиликтерди каалайбыз. Мына жакында боло турчу концертти ийгиликтүү өткөзүп алышыңыздарга тилектешпиз. Жана ошондой эле жалпы көрөрмандарга да ыраазычылык билдиребиз. Анан жанакы аткара албай калган чыгармаларды убакыттын тардыгына байланыштуу кечирим сурайбыз. Эмкиде келгенде буюрса сөзсүз түрдө аткарып бергенге аракет кылабыз. Ооба, бүгүнкү чалган баардык каалоо тилек айткан агаларга, эжелерге дагы чоң рахмат. Эркинбек, дагы бир сөз кошуп коюңуз. Дагы бир сөз. Мына буюрса жаан чачында токтоду окшойт, күн жылып баштады. Жалпы элибизде тынччылык болсун, аба ырайы бузулбасын, сел каптоолор болбосун, токчулук болсун, молчулук болсун. Оорубайлы, ден соолукта бололу. Айтканыңыз келсин, кечке ырдата бербей, кечке сүйлөтүп да калалы. Ыраазычылык билдирели. Бар болуңуздар, аман болуңуздар, чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз буюрса. Анан жаңы чыгарманы эң биринчилерден болуп бизге алып келиңиздер. Биз болсо эң биринчилерден болуп биздин күйөрмандарга тартуулаганга толкун аркылуу даярбыз. Абаса жаңы чыгарма куттуу болсун. Рахмат. Рахмат. Буюрса даяр болуп калды да. Ооба, аз күн калды. Ооба, сонун. Ардактуу телекөрүүчүлөр, 2 саат бою НТС телеканалында жана ошондой эле биздин Санжыра радиосунун толкунунда Селкинчек долбоорунун коноктору, Селкинчек долбоорунун бүгүнкү 2 сааттык берүүсүн күйлөнткөн ырчылар, таланттар, Рыспай Абдыкадыров атындагы сыйлыктын лауреаты Эркин Амангелдиев мырза болду. Ырчы кол чабуулар болсун. Чоң рахматыбызды айтып, ыраазычылык билдиребиз. Жана ошондой эле улуттук консерваториянын таланттуу студенти Бактыбек кызы Эркай айым, ырчы айым, кол чабуулар болсун. Бар болуңуз, өмүрүңүз өссүн. Дуэттерди дагы, жеке аткаруу чыгармалардын баарын дагы алып келе бериңиз. Биз болсо жалпы күйөрмандарга тартуулаганга даярбыз. Жана ошондой эле Селкинчек долбоорунун 10 жылдыгына карата буюрса 12 май, тагыраагы 10 гана күн калды. Бүгүн 2 май саат 18:30да Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында биз даярдаган чоң программадагы концертибиз болот. Сиздерди мына ошол чоң программадагы концерт менен күтөбүз, ошол жактан жолугабыз, көрүшөбүз. Мына Селкинчек ошол жактан тебилет дегендей сөзсүз түрдө сиздерди дагы күтөбүз. Эркин мырза, Эркин айым. Ал эми биз болсо мына ошол 2 сааттык чыгарылышыбызды акырындан жыйынтыктай беребиз. Ал эми микрофондо аты жөнүм Аваз Жумабаев болдум. Селкинчек долбоорунун 10 жылдыгына карата атайын арналган оюнубуз бар. Тагыраагы туп-туура 15 минутадан кийин кайрадан биз угушабыз, кайрадан биз жолугушабыз. Ошол себептен биздин толкундан эч кайда алыстабаңыздар. Жалпы угармандарыбызга ыраазычылык билдирүү менен жаңы саатыбызды кадам уланттык. Термелтип тең салмакты сактап келген, комуздун кылдат менен кылын терген, таланттар күүгө кошуп сайран курат, Селкинчек долбоорунда майрам курат. Комуздун тепкелери чымырасын, угарман добуш берип тыбырасын, Селкинчек күүсү жамбай күндөн күнгө, упайлар куржундарда жыбырасын. Селкинчек долбоору иш күндөрү түшкү саат 14:00дөн 16:00гө чейин НТС телеканалынан көрүп, Санжыра радиосунан угуңуз.